Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 24-июль 2024-жыл, Бишкек шаары алдыда. Банктарды көрүп алыңыздар. Эгер оор келбесе, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бишкек шаарында аябай ысык болуп жатат. Сиздерде кандай? Ысыкка карабай көргөзүп беребиз. Доскреди банк, туугандар, көрдүңүздөр да, рубльдун өсүшүн: 95,5 тыйындан алып, 97 тыйындан сатып атат. Доллар 84 сом, сатуу 84,50. Доскреди банк. Бай Түшүм банкта доллар 83 сом 80 тыйын, рубль 95,2 тыйын, казак теңгеси 0,125 тыйын. Бакай банкта эң ылдый экен: рубль 95 тыйындан алып, 98,5 тыйындан сатат, доллар 84 сом. Бакай банк. Достор, Газпром нефть бул жерде 95 75 сом 40 тыйын, 92 68 сом 40 тыйын, 95 74 сом 40 тыйын, 92 67 сом 40 тыйын, солярка 75 сом 30 тыйын. Бишкек шаары май куюучу жайларда мынакей ушундай баалар.